Bundan akabinde bizim bir kavram bir tumak geldik. Süleyman'ın. Sonra bir şeke bunu bana dedi. Ben siz buna 120 milyon karz otladınız. Sen vereyim şeke vereyim. Ben buna bir tomu saklayın şimdi. Tam şey üretmeyin. İşbirlikte kalsın. Bütün Urfa'ya varıp geldim. Urfa'dan Salavat'a 260 kilometreyken 2,5 saat çıkıyorsun baştan beğenmedim. Bir koyamda geldi. Kazak'ta bol boy. Salavat'ta 12 yılda garantiyasında. Ben toplaşma. Bir o kadar değil. Aynı şekilde geçse bana emin al verdim ben. 20 yaşımda da var. Böyle şey koy. Ne oldu şimdi? Ayaş kapırım da. 12 bin dolar var. Şakagin al verdim böyle. Bilmesi bol boysa bol boy degende. 37 bin dolar. Al tavuk. Tüketen yanımda tavuk yuttum. Yaxşı oldu. Пока есть возможность. Şunların ayağları sırasıyla bağlı koy. Hiç akma degen ayağı çoktan bol boy aldı dedim. Akma vardı. Kaç kedi yuttum mu? Alır bitti sadece. Şöyle молодец. Erkeğe kaldı. Akmak gördün mü bunu? Soğuk işte. Söktü. Израиль Иранга сокку урду. Бул тууралуу Израилдин коргоо министри Исраэль Кац маалымдаган. Эми жакын арада Израилдин аймагына да ракета жана учкучсуз учуучу аппараттар менен чабуул жасалышы ыктымал. Буга байланыштуу өлкөгө өзгөчө абал режими киргизилди. Жергиликтүү Фарс маалымат агенттигинин маалыматына ылайык Тегеранда 3 жарылуу болгон. Мехр агенттигинин маалыматында болсо бир нече ракеталар университет көчөсүнө жана Тегерандын борбордук аянты болгон Жумхури районуна түшкөн. Кийинчерээк Тасним агенттиги Ирандын Борбор калаасында жаңы жарылуулар болгонун билдирди. Көчөдөгү чатакта бир киши оор жаракат алып комага түштү. 12 февралдын таңында 102 кызматына шаардык клиникалык ооруканадан эркек киши башынан жарат алып түшкөнүн билдиришкен. Териштирүүдө ТМ аттуу жаран көчөдө чатакташа кеткен бейтаныш адамдар сабап башына белгисиз буюм менен чаап салганы аныкталган. Кылмышка шектелип 35 жаштагы 3 киши кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Биз ушу жол кырсыгынан улам ушул состояниега түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо 4-чү операциясына жардам берип кетиңиздерди суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан бизге $45,000 акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат. Менин балам азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Арыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах тааламдын сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Бардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. Мбанк 3197 кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде оденги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат. Алда өзүмдүн сиңдим азыркы учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.